Абдан жакшы, биз болсо ушундай ашкана бурчунан чыгып алып эми китеп көйтүрмөгүнө бет алалы. Китеп текчеңизде Акбар Рыскуловдун дагы бир жаңы китеби менен жаңыласаңыз болот. Бул китептин бет ачарын сиздерге эфир аркылуу Таттыгүл Асылбекова кылып бермекчи. Анда келиңиздер, кийинки китеп көйтүрмөгүн чогуу көрөбүз. Адабияттын уюткусу болгон жазуучулар үйүндө бир топ иш-чаралар өткөрүлүп жатат. Алардын айрымдарына токтолсок, Алыкул Осмоновдун 100 жылдык мааракеси, Омар Султановдун 80 жылдыгы коомдук телерадио корпорациясы менен биргеликте уюштурулган 5 акын теле долбоору. Биз жан дүйнө байлыгын эңсеп, жалпы кыргыздар руханий байлыкка умтулуп атканыбыз бул жакшылыктын нышаны деп түшүнөмүн. Анткени өткөн 2014 жыл Токтогулдун 150 жылдыгы менен белгиленди эле. Быйылкы жылыбыз Кыргыз асманында, Кыргыз жергесинде Алыкулдун 100 жылдыгы менен белгиленип атат. Ошондой эле дал ушул күндөрү мен эми Кыргызстан жазуучулар уюмунда иштеп аткандан кийин ар бир иш-чарага катышууга туура келет. Дал ушул күндөрү акын Омар Султановдун 80 жылдыгы, Сагындык Өмүрбаев деген прозаик кара сөздүн чебери болгон ошо кишинин 85 жылдыгы, Камчы Жунусовдун юбилейи Ошто өткөрүлүп атат. Жакын арада Марбайжиев сыяктуу агаларыбыздын юбилейлери турат. Ушулар белгиленип атканы дагы бир жолу кайталап айткым келет, жакшылыктын нышаны го деп ойлойм. Жазуучулар үйүндө ар кандай иш-чаралар өткөрүлүп, жазуучуларга колдоо көрсөтүлүп келет. Учурда 2000-жылдан бери жаңы жарык көргөн адабий китептердин көргөзмөсү өтүүдө. Окурмандар үчүн жакшы шарт түзүлгөн. Каалагандар келип китептерин сатып алып, китептерин көргөзмөгө койгонго да мүмкүнчүлүгү бар. Бул жерде жазуучу Акбар Рыскуловдун дагы жаңы жарык көргөн китептери көргөзмөгө коюлду. Атакерин Акболот деген романым өзү 3 китептен турат. 3 китеп болгону бир мукабанын ичинде чыгарды, эми каражатка байланыштуу. Көптөгөн пикирлер айтылды. Мунун менин оймо келбеген нерселерди дагы айтышты. Анткени бул тарыхый роман 18-кылымдын тарыхынан кыргыздардын. Ошол кездеги татаал күрөш, улуттук боштондук күрөш, эл жерди коргоо темалары, анан кийин алгачкы элчиликтерди аттандырып аткан кезибиз ошол кездерде. Мен өзү кыргыз дипломатиясынын тарыхы деген сабакта дипломаттарга сабак берем. Ошол кездерде бир өрнөк болчу жагдайлар бар да. Себеби 18-кылымда биздин кыргыз элинин атынан түштүктө Пекинде, түндүктө Санкт-Петербургка чейин элчилер жиберилип турган. Акбар Рыскулов буга чейин бир топ жооптуу жана жогорку кызматтарда иштеген. Биринчи поэтикалык жыйнагы 1975-жылы Көк учкөндөр бийик учушат деген аталыш менен жарык көргөн. Мезгил жебеси, Күрөө тамыр жана башка бир топ ыр жыйнактары, поэтикалык чыгармалары, котормолору жарык көргөн. Ленин комсомолу сыйлыгына татыктуу болуп, Кыргыз Казак республикаларынын ардак грамоталары менен сыйланган. Мына кичинекей китеп Улукбек Есдәулет деген казак акынынын китеби. Биз дагы ашык болгонбуз дейт. Өтө таланттуу акын. Кызык жери ушул китепти которууга биздин көч баштап бараткан залкар акындарыбыз, баатырларыбыз Сүйүнбай Эралиев, Сооронбай Жусуев баштаган чоң акындар которушканда мына. Кызык жери ичинде Тандабал деген бөлүмү бар. Себеби казак акыннарларын 3-4 автор которгон жагдайлар бар экен да. Ошолорду атайын коюп койдук дагы окурмандар салыштырып көрсүн, окусун, жакын тилдерден которуунун кыйынчылыгы кандай экен, ийгилиги кандай экен ошону байкап көрсүн. Акын жазуучу жакынкы арада дагы 3 китептин бет ачаары боло тургандыгын билдирди. Таттыгүл Асылбекова, Алмаз Турузбаев, Коомдук канал, Замана студиясы.